Salam aleykum, urmatlı mekendeşlerimle bizde bugün 11. dekabr 2020 yıl açtı caz geldim nake bu da kalaza Kırgızstan'a. Çol çanı iç çönele. Nake 2020 yıl 11. dekabr yol ne falan karakla. Pazar korgon ve Cavattin yolun ortalığı. Bu harap koygular çok zor. Eşek çekişler. Bu harap koysa o cakşı olatı deme. Kalbeli anan giyin. Oturu alıyla attıkın okşap. Sülüğür beş yolun harap koygular. Москвада дайын сыжы болгон кыргызстандык кыз табылды. Анын апасы укук коргоо органдарына жардам сурап кайрылганын Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Министрликтин маалыматы боюнча өткөн жылдын декабрь айында Ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгүнө Кыргызстандын 1977 жылы туулган жараны кайрылган. Анын айтымында 2002 жылы төрөлгөн кызы Россияга өткөн жылдын сентябрь айында келип, үйүнөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз жоголгон. Ал арыз менен полицияга да кайрылган. Ошондой эле өз алдынча социалдык тармак аркылуу издөөгө аракет жасап, бирок оң жыйынтык чыккан эмес. İçki İşler Ministerliğinin Rusya'daki ökülçülüğü polisiya menen birge izdöö işçeralarını жүргүзүп, өлүк сактоочу жайлар, ооруканалар жана четелдик жарандар кармалган убактылуу борборлор текшерилген. Териштирүү иштеринин жүрүшүндө башка факт аныкталды. Окуя болгонго чейин бир ай мурун арыз ээси кызын Кадамжай районунун 26 жаштагы тургунуна турмушка узаткан. Алар нике кыйдырып, бир айдан кийин өспүрүм кыз жоголуп кеткен. Январь айынын башында дайынсыз жоголгон кыз табылды. Ал Москва шаарында жашап жүргөн. Милиционерлерге эмне үчүн үйүнөн кетип калганын айтып берди. Анын айтымында апасы каршылыгына карабай бейтаныш адамга турмушка узаткан. Бир айдан кийин үйүндө киши жок учурунда кийимдерин алып кетип калган. Москвадагы райондордун биринде бөлмө алып, ижарага алып иштеп жүргөн. Ал сүйлөшүү учурунда өзүн өзү камсыздай ала турганын айтты. Өкүлчүлүк өспүрүм кыз жана анын жакындарына түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, ошондой эле укуктары түшүндүрүлдү деп айтылат маалыматта. Маалымат булагы Баракелди сайты. Москва шаарында россиялык футболчу Павел Погремняктын жубайы кыргызстандык таксисти чаап жиберди. Бул тууралуу бүгүн 11 январда Спорт.ру басылмасы жазды. Мария Погремняктын айтымында окуя Москванын көчөлөрүнүн биринде болгон. Такси кызматынын айдоочусу аны таксиден кууп чыгып, жеке буюмдарына зыян келтирген. Ал эми таксист Ак Тилек аны үйүнүн подъездине чейин жеткире албарын билдирген. Себеби унаа токтотуучу жайга акы төлөө керек болчу. Футболчунун жубайына бир нече метр жөө жүрүшүн суранган, бирок ал каршы болгон. Андан соң экөө кайым айтышып, Мария таксистин кулак тушуна чаап жиберген деп айтылат басылманын маалыматында. Бүгүн 11 январга караган түнү Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара тилкесинде абал туруктуу деп мүнөздөлдү. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда чек ара кызматкери мамлекеттик чек аранын шарттуу сызыгын бойлоп күзөт жүргүзүштү. Укук коргоо органдары чек арага жакын аймакта жана чек ара кызматкери жүргөн багыттарды бойлоп коомдук тартипти камсыздашты. Түн ичинде мал менен Тажикстан Республикасынын аймагында болжол менен мергенчилик куралдан ок атылган үндөр угулуп турду. 11 январда болжол менен саат 12:40 Баткен облусунун Баткен районунун 4 көчө жергесинде Баткенге бара жаткан Кыргызстандын жаранына тиешелүү Volvo үлгүсүндөгү унааны Тажикстандын жарандары таш менен ургулап, жүк ташуучу унаанын маңдайкы айнегин талкалашкан. Баткен облусунда жайгашкан чек ара тарамдары күчөтүлгөн тартипте кызмат өтөөнү улантышууда деп айтылат маалыматта. Маалымат булагы Турмуш Кейди сайты. Сооронбай Жээнбеков менен Эмомали Рахман чек арадагы абалды талкуулашты. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 11 январда Тажикстан Республикасынын президенти Эмомали Рахман менен телефон аркылуу сүйлөштү. Мамлекет башчылары Кыргыз-Тажик чек арасындагы абалды талкуулашты. Президент Сооронбай Жээнбеков эки өлкөнүн чек арасындагы туруктуу абалды сактоо зарылдыгын өзгөчө белгилеп, жарандардын күнүмдүк тиричилик чыр чатактары өтө сезгич болуп калганын кошумчалады. Кыргыздар менен тажиктердин ортосундагы көп кылымдан берки достугу болуп келген. Бар жана дагы боло бермекчи. Биз чек арадагы абалдын курчуп кетишине жол беришибиз керек. Тилекке каршы азыркы убакта чек ара аймагында чыр чатактар көп болуп жатат. Кече эле Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасында кезектеги чыр чатак болду, деди Сооронбай Жээнбеков. Ал мындай окуяларды алдын алуу үчүн жергиликтүү калктын арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү маанилүү экенин белгиледи. Мамлекеттик чек арадагы окуя боюнча ММКлардагы чагымчыл маалыматтар эки өлкөнүн жакшы коңшулук жана достук мамилелерине туура келбей турганын өзгөчө белгиледи. Ошондой эле өлкө башчы биргелешкен иликтөөнүн натыйжасында чек арадагы чыр чатактын чыгуусуна күнөөлүүлөрдү жазага тартуу керектигин баса белгиледи. Ал Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо иштерин тездетүү зарылдыгына өзгөчө токтолду. Маалымат булагы Баракелди сайты.
2019 жылдын 12 декабрында Өзгөн шаарында 70 жаштагы чоң энесин бычактап качып кетүүгө шектелген жигит бүгүн 11 январда кармалды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Маалыматка караганда кылмышка шектелген 1997 жылы туулган жаран Өзгөн райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан кармалып, убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүп, анын баш коргоо чарасы каралып жатат. Окуя тууралуу 2019 жылдын 12 декабрында саат 10:00 чамасында шектүү өз ара пикир келишпестиктен улам өзүнүн чоң энесин ашканадагы бычак менен көкүрөккө сайып белгисиз тарапка качып кеткен. Натыйжада чоң энеси Өзгөн районунун аймактык ооруканасына жеткирилген. Бул факты боюнча жыйналган материалдар 2019 жылдын 12 декабрында Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 266 беренесинин 2 бөлүмүнүн 2 пункту менен Өзгөн райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Кылмышка шектүү жигитти кармоо максатында 2019 жылдын 27 декабрында тергөө кызматы тарабынан издөө жарыяланган. Иликтөөнүн жүрүшүндө шектүү Россиядан Кыргызстанга 2019 жылдын 9 декабрь күнү келгендиги такталган. Ал Өзгөн шаарындагы үйүнө 2019 жылдын 11 декабрынан 12 декабрына караган түнү келип, туугандарына «Мен азыр Россиядан келдим, жол кирем жок» деп жол акысын берүүсүн суранган. Туугандары 4000 сом жол киресин берип, айдоочуну кетиришкен. 12 декабрь күнү эртең менен саат 10:00 чамасында үйдү тинтип изденип жатканда чоң апасы кирип келип, эмне издеп жатканын сураган. Ал Россияда кумар ойноп карыз болгонун айтып, акча талап кылат. Чоң энеси өзүндө акча жоктугун кыздарынан сураштырып берерин айткан учурда капсынан аны бычак менен сайып качып кеткен. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Кафенин имараты Москва жана Ибраимов көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Учурда кырсык болгон жерде 2 өрт өчүрүүчү унаа иштеп жатат. Бишкектеги Нават кафесинен өрт чыкты. Бул тууралуу ӨКМ'ден билдиришти. Маалыматка караганда куткаруучуларга кырсык тууралуу маалымат саат 11:52 түшкөн. Учурда чектөөгө алынды. Маалымат булагы Спутник Кыргызстан. Бүгүн 11 январга караган түнү Ак жол унаа жолу көзөмөл өткөрмө пунктунда Казакстандын дипломаттары катышкан окуя болду. Бул тууралуу окуяга күбө болгон окурман репортерго билдирди. Казакстандын жаранына мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өтүүгө жардам берүүгө аракет жасаган Казакстандын Кыргызстандагы элчилигинин өкүлдөрү кармалды. Ошондой эле элчиликтин унаасында аталган кызматтын кызматкери жана аял киши болгон. Болжолдуу маалыматтарга караганда ал аял Кыргызстандын укук коргоо органдары тарабынан издөөгө алынган. Окуя болгон жерде Кыргызстандын укук коргоо органдары жана Казакстандын мамлекеттик органдарынын өкүлдөрү жүргөн. Тергөө иштери жүрүп жатат, деди ал. Азырынча бул окуяга байланыштуу мамлекеттик чек ара кызматы маалымат бере элек. Маалымат булагы Баракелде сайты. Карабалта шаарындагы айдоочулар жол эрежесин бузган учурда видео камералардан кутулуунун жаңы ыкмасын таап алышты. Бул тууралуу күбөлөр билдиришти. Маалыматка караганда айрым айдоочулар унаанын номурунда кара боектуу атайылап өчүрүп коюп жатышат. Алар унаалардын арткы номурунун гана боегун өчүрүшүдө. Себеби камера арткы номурду каттайт. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Башкы штаб учактагы ислам революциясынын коргоочулар корпусунун аскерий объектисинин жанынан учуп бараткандыктан атып алышкан. Иранда кыйраган Украинанын МАУ компаниясынын жүргүнчү ташыган Боинг учагы адамды катачылыктын кесепетинен кокусунан атып түшүрүлгөн. Бул турасында Ирандын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабы билдиргенин РИА Новости жазды. Адамдын жаңылыштыгынын айынан бул учак кокусунан атып түшүрүлгөн деп айтылат маалыматта. Башкы штаб кошумчалагандай, учак ислам революциясынын коргоочулар корпусунун аскерий объектисинин жанынан учуп баратканда атып алышкан. Иран тышкы иштер министрлиги жетекчиси Жават Зариф Twitter аккаунтуна авиакырсык АКШ тарабынан жасалган авантюризм учурундагы кризистен улам болгондугун билдирген. Ал ошондой эле кырсыктан каза тапкандардын үй бүлөсүнө көңүл айткан. 2020 жылдын 8 январында эртең менен Ирандын аэропортунан Киев шаарына багыт алып абага көтөрүлгөн Украинанын Боинг 737-800 лайнери бир аз убакыттан кийин эле кулаган. Ичиндеги 167 жүргүнчү менен экипаждын 9 мүчөсүнүн эч кимиси аман калган эмес. Ирандын өзгөчө кырдаалдар министрлиги сөөктү таанууга да мүмкүн болбой жатканын билдирген. Бортто Иран, Украина, Канада, Германия, Швеция жана Афганистандын жарандары болгону кабарланган. Учактын кулашына эмне себеп болгону айтылган алгач жыйынтык чыккандыгын Ирандын жарандык авиациясынан билдиришкен. Лайнер абада эле өрттөнүп баштаган. Маалымат булагы Спутник Кыргызстан.
Кытайдагы жаңы оору Кыргызстанга өтүшү мүмкүнбү? Министрликтин жообу. Өпкө оорусунун жаңы түрү өлкөгө кирип кетпеш үчүн Кыргыз-Кытай чек ара бекеттеринде медициналык көзөмөл күчөтүлдү. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик сан эпидем көзөмөлдөө департаментинин эпидемиологиялык башкармалыгынын башчысы жергиликтүү агенттиктердин бирине билдирди. Анын айтымына караганда, жаңы оорунун кайдан келип чыкканы азырынча белгисиз. Ошондой эле бул вирустун адамдан адамга жуккан фактысы катталат. Жороев Кытай менен чектешкен Торугарт жана Эркештам көзөмөл өткөрүү бекеттеринде жана Манас аэропортунда көзөмөл күчөтүлгөнүн белгиледи. Ошондой эле кыргызстандык медиктер тепловизорлорду колдонуп жатканын кошумчалады. Эгер оорунун биринчи белгилери байкалса, мисалы адамдын дене табы көтөрүлүп турган болсо, тепловизор бейтапты заматта аныктайт. Эгер оорулуу адам табылса, сөзсүз дарыланууга жөнөтүлөт. Бүгүнкү күндө мындай бейтаптар аныктала элек, деди ал. Ал ошондой эле санитардык көзөмөлдөн Кыргызстандын да Кытайдын да жаран өткөрүлүп жатканын белгиледи. Эске салсак, Кытайда жаңы оору чыккан. Мындай вирус 2002 жылы пайда болуп, бир жыл аралыгында эле 813 кишинин өмүрүн алган. Бул вирус кайрадан күч алып жатканы маалымдалган. Аталган оору 2019 жылдын декабрь айынын соңунда Ухань шаарынын Хубей провинциясында белгисиз өпкө оорусунун жайылганы байкалган. 3 январда мындай 44 учур катталып, 11 адам оор абалда болгон. Оорулуулар менен жакын жүргөн 160 ашык адам көзөмөлгө алынган. Мындан тышкары Гонконгдо Ухань шаарында болушканын айткан 6 киши ооруканага келип түшкөн. 59 киши ооруп, алардын 6-сы оор абалда экендиги айтылган. Илдетти алып жүргөндөрдүн бир нечеси Сингапурда дарыланмакчы. Гонконг менен Сингапурдун ава майданына санитардык көзөмөл киргизилип, дене табы көтөрүлгөн Ухан жүргүнчүлөрү карантинге алынган. Гонконгдо 16 саякатчы илдетке кабылган. Маалымат булагы Назар Ньюс Кейжи.